Эй! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Улуттук телерадио берүү корпорациясынын эфиринде үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган «Түгөйлөр таймашы» башталды. Саламатсыздарбы! Арыбаңыздар, кымбаттуу көрүүчүлөр! Мына, сиздердин астыңыздарга кайрадан чейрек финалыбыз менен келип отурабыз. Алдыда болсо жарым финалдык гана баскычтар калды. Бул «Түгөйлөр таймашы». Бүгүн дагы мыкты таймаштар сиздерди күтүп турат. Туп туура, туп туура. Мына, бүгүн чейрек финалдын соңку чыгарылышы. Бүгүн 9-унчу ушул финалды, жарым финалдык катышуучубузду тандайбыз дагы, андан соң алдыда бир гана жарым финал менен финал силерди күтмөкчү. Кызыктын баары али алдыда. Анда эмесе биз баштадык. Кол чабуулар! Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин оюнубуздун катышуучулары менен сиздерди тааныштырабыз. Бул түгөйлөр болсо, башында айтып кеткендей эле, 10 миңдеген анкеталардын арасынан сурулуп чыгып, андан кийин тандоо турунда дагы өздөрүн мыкты көрсөтүштү. Бүгүнкү оюнда дагы келип отурушат сиздердин астыңыздарга Жылдызбек жана Айжандын үй бүлөсү. Кол чаап тосуп алыңыздар. Жылдызбек, Айжан. Келиңиздер, ортого келиңиздер. Жылдызбек, ассалому алейкум. Кандайсыз? Айжан, саламатсызбы? Саламатсызбы. Даярдык кандай? Мыкты. Биздин Даярдык жакшы аябай. Кантип даярдандыңыздар? Эми өткөндөгүдөй даярданган жокпуз. Бул сапар эмелерди көргөн жокпуз. Азыр жумуштан эле шашып пышып келдик да, бирок. Мындай кененирээк эле даяр эле, оңой эле турбай деп келдиңиздер да? Оңой эле турбай деп көрдүк, бирок азыркы оюнду көрдүк, буга биздин алдыбыздагы кыйын экен. Анда эмесе сиздерге ийгилик каалайбыз. Төрдөн орун алып бериңиздер. Төрдөн орун алыңыздар. Биз улантабыз. Назарыңыздарда кезектеги түгөйлөр Тилек жана Майрам. Кол чабуулар. Ортого келиңиздер. Ассаламу алейкум. Тилек, саламатсызбы? Кандайсыздар? Кош келдиңер. Жакшы. Кандай келип алдыңар? Жакшы. Жакшы келип алдыңар. Бүгүн студиябызда ушул түгөйдүн колдоочулары көп. Кана, бир кол чаап коюңуздарчы, угалы. Төрдөн орун алып бериңиздер. Кийинки биздин оюнубуздун катышуучулары жылдыздуу түгөйлөрдүн арасынан тандалып алынган мыкты түгөй, мыкты жубайлар. Албетте, блогер, актер, режиссер деги эле көп кырдуу таланттын ээси Нуркул, Мадалена. Кол чаап тосуп алыңыздар. Байкап көрсөңүздөр, азыр Нуркул басып баратканда оң жак, сол жагына акча чачылып кетиши мүмкүн. Кандайынан күйөө баланы тарткандан кийин азыр Нуркулдун бир эле көйгөйү бар, акча жыйганга бөлмө керек болуп атыптыр. Нуркул, болсун, болсун. Ассаламу алейкум, кош келипсиз. Кандай болуп атат кинонун? Шүгүр, жакшы. Жакшы, угуп атабыз. Анча мынча кинолор чыгып, кайра жабылып кетиптир, сиздики дагы эле уланып атыптыр. Кандайынан күйөө баланы көрө электер бар болсо, кинотеатрларга барып көрүп коюңуздар. Ооба, жаңы чыкканда ушул берүүдөн да реклама кылып бердиңиздер эле. Сонун салымга коштуңуздар, рахмат. Азыр деле берип атат, кинотеатрларда. Байкадыңыздар, канча ай мурун бул Нуркул келди эле, дагы эле кинотеатрда киносу болуптур. Бул бир эле нерсени көргөзгүчү, демек тасмасы жакшы болуп атыптыр. Рахмат. Мадалена, кино жөн эле жакшы болуп атабы? Анткени аял заты акча санаганды жакшы көрөт да. Нуркул алып келип атабы? Жыйнап атасызбы? Алып келбей атабы? Каяка алып баратыптыр? Билбейм, көрө элекмин эчтеке. Өзү эле карап жүрөт окшойт, э? Дагы бир ирет кайталап айтып кетели, балким баары эле таанып, кээ бирөө билбей калышы мүмкүн. Арнис байке менен Альбина Имашева эжекемдин кызы. Бул кайната дагы, кайнене дагы, аялы дагы актер болуп калган. Нуркулдун жанында жалаң актерлор. Кандай экен жалпы актерлор менен чогуу жүргөн? Сонун эле, жакшы, жакшы. Азамат. Бир кол чаап коюңуздар Нуркулга. Анда эмесе экөөңүздөргө ийгилик каалайбыз. Төрдөн орун алып бериңиздер. Баштайлы. Сүйүктүү көрөрмандар, бул соңку чейрек финал. Алдыда жарым финал жана финал калды. Анда эмесе бүгүнкү берүүбүздүн дагы төрт оюну бар. Баары сиздер көнгөндөй эле биринчи, экинчи, үчүнчү оюнда бирден упай, төртүнчү оюнда үч упай беребиз. Биздин экрандан алыстабай туруңуздар. Азыр болсо биринчи оюнга үй бүлөлөрдүн бардыгы катышат. Албетте, бул оюндан утуп алган түгөйгө бир упай бермекчибиз. Бул «Түгөйлөр таймашы». Биз баштадык. Кет. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метре сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө. Кош келиңиз! Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз, жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт Курулуш ар бир үйдө. Жалаң күчтүү түгөйлөр, күчтүү түгөйлөрдүн өпкөлөрү да күчтүү болот. Мына азыр алгачкы оюн, түгөйлөрдүн баары чогуу катышат. Алмак салмак, эң көп шар жарган түгөй утмакчы. Сүйүктүү замандаштар, өзүңүздөр байкагандай эле бул шаарлардын дагы өзүнүн лимити бар, өзүнүн чектөөсү бар. Ушул кезге келгенде артка кетип калышы мүмкүн. Көп учурларда ошондой болуп атат. Ал эми артка кетип калбаш үчүн акырына чейин насостун катуу иштегени биз үчүн аябай маанилүү. Баракелде, баракелде. Мына ушундай жарылганга чейин үйлөшөт дагы. Биз ар бир түгөйгө 180 секунд убакыт беребиз. 180 секунд убакытта кезек-кезеги менен үйлөп жарышат. Ким көбүрөөк шарды жарган болсо, ал түгөйгө бир упайды ыйгарабыз. Тагыраак айтканда, жолдошу баштайт, шары жарылар менен жубайы экинчини үйлөй баштайт. Ошоң менен 180 секундтан кийин гонг чыгат. Эң көп шар жарган түгөйгө алгачкы упай беребиз. Биз тизмебиз менен чакырабыз. Жылдызбек Айжан баштайт, Тилек Майрам улантат, Нуркул жана Мадалена жыйынтыктамакчы. Анда эмесе алкыш арнап Жылдызбек менен Айжандын үй бүлөсүн жаныбызга чакырабыз. Келиңиздер. Жылдызбек, өпкөнүн күчү кандай? Нормально. Машина бузулуп калганда өзүңүз эле үйлөп коттоп. Жара. Азыр 180 секунд шарт түшүнүктүү. Өзү жарылып кетет, а? Өзү жарылып кетет. Жарылганга чейин үйлөй бересиз. Жарылганга чейин. Жарылганга чейин. Макулбу? Жана андай эң негизгиси катуу үйлөнгөндө акыркы 3 жолу түртүү ошол маанилүү. Ва катып калганда 3 жолу дегенде жарылат. Ошоңо. Так эле көрдүңүз го, мен жарылган да ошондой. Аягына чейин. Анда сиздерге ийгилик. Сиздерге ийгилик. Биз даярбыз. Көрөрмандар даяр, телекөрүүчүлөр даяр. Чогуу санайбыз. 3, 2, 1, баштаңыз. Жылдызбек. Ал эми Айжан, сиз дем күч берип турсаңыз болот. Хадиша готова? Эки, үч, жарылды. Аз калды. Кармалсаңыз оңойлоок болот. Мындай кармаңыз. Ооба. Үч, эки, баракелде, баштаңыз. Бар. Айжан. Айжан, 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 Айжан. Айжан, Айжан, Айжан. Артка тартпашым керек экен. Сиз айтып туруңуз, катуу эле айта берсеңиз болот, коркпой эле. Мурдун менен дем ал. Мурдун менен дем алышым керек экен. Кетти, кетти. Айжан, кетти, кетти, кетти. Аз калды, кетип атат, кетип атат. Тарс. Мурдун менен дем алып кой бере, биртке, биртке. Жылдызбек, Айжанды кантип эркелетесиз? Жаным тай деп. Ким? Жаным тай. Жаным тай. Айтып туруңуз, айтып туруңуз, жаным тай деп туруңуз. Бул эми кетти. Артка тартылып кетет экен. Мурдун менен бир аз дем алып кой. Кетем, жарылба. Аз калды, аз калды, аз калды, Айжан. Айжан. Акыркы 3 аябай маанилүү. Кетти, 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 Жылдыз. 180 секунд, 180 секундтун. Аз калды, аз калды, бол. Жетишесиз, жетишесиз, жетишесиз. Сиз колдоңуз, колдоңуз. 3, 2, 1. Аз калды, аз калды, бол. Сиз кантип эркелетесиз, Айжан? Күйөөм. Күйөөм дейсизби? Үстүгө. Аябай оригиналдуу го. Күйөөм, күйөөм. Күйөөм, күйөөм. Кичине аз калды, аз калды. Жылдыз, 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 Жылдыз. Кичине калды, бол. Сиздики артка теип атат, Жылдыз. И мурун менен эме алып. Муртуң менен бол. Эки, үч, давай кичине, үч. Артка кетирбеш керек, кичине калды. Жылдыз, гонгду укмайын уланта бериңиз, Жылдызбек. Кичине калды. Кийинкисин. Айжан, Айжан, Айжан. Бол эми. Кичине нарыракка салышың керек экен, маяктар болбой калыптыр. О, жыгып калды. Болду, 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 азаматсыздар. Үчөө дагы жаман эмес. Келиңиз, мен буларды алып коеюн. Башка. Жылдызбек, сиз жанымтай десеңиз, Айжан эмнеге сизди күйөөм деп алган? Маргинал. Азыр жей салып туруңуздар анда. Силер негизи эле оригиналдуу үй бүлө экенсиңер. Хирургтарды чакыралы. Тилек, Майрам, доктурлар, дарыгерлер. Даярсыздарбы? Ким биринчи баштайт? Тилек, сиз баштайсызбы? Хорошо. Анда эмесе биз даярбыз. 3, 2, 1, кеттик, Тилек. Батты кетип атат, жакшы кетип атат. Давайте, давайте, давайте. Молодец, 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 молодец. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть осталось. Чуть-чуть. Кичине, кичине, кичине. Давайте, давайте, давайте. Тилек. О! Баракелде, Майрам. Биздин жарышыбыздан кийин бала чаканын туулган күнүнө шаармар үйлөмөйдөн насостун деле кереги жок. Машык калып атышат. Майрамдын колдоочулары гана Майрам, Майрам деп туруңуздар. Давай, давай. Тилек, сиз Майрамды ким деп эркелетесиз? Көлөкөм. Көлөкөм дейт экен, карачы, кандай сонун, э? Аз калды. Кысып алды. Көлөкөм, көлөкөм деп туруңуз. Чыгарма. Кичине калды. Кичине калды. Давай, давай, давай. Кеттик. Тилек. Сизчи, Майрам айым, кантип эркелетесиз жолдошуңузду? Папи дейм. Папи? Папи, папи дейлиби эми? Папи дейм. Папи до конца, аламат. Кеттик. 3. Папинин көлөкөсү кетти. Азыр 3. Убактыңыздар кенен, жетишип атасыздар. Эгерде 4-чү жакындады, жакындады, жакындады. Майрам. Кичине калды. Аз калды да. Жеткиз, жеткиз. Баракелде, кетти. Кеттик. Көлөкөнүн паписи. Папи, эста ми лока. Папайя. Папинто. Аз калды. Папазавр. Кана, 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 кана. Эй. Баракелде. Майрам. Ай, 5. 5 болду. Чыныгы таймашка даярданып келген билинип турат. Гортань, гортань иштесем. Аз калды. Газдан басып коюңуз, газдан басып коюңуз. Ай! Баракелде. Ай, Ай, баракелде. Аз калганда, э? Кана калганда санайлы. 5 болду. 2, 3, 4, 5. 6-сына кичине калды эле. Күйөрмандар, теле көрүүчүлөр жана студиябыздын коноктору, биз даярбыз. Чогуу баштадык. Нуркул, Мадалена. 3, 2, 1, кеттик. Мадалена, Нуркулду ким деп эркелетесиз? Эркелетпеймин. Нуркул эле дейсиз, э? Ооба. Сизди кимди эркелетет? Мен деле эркелетпейт. Экөөңөр бири бириңди эркелетпейсиңерби? Эркелетпейбиз. Ой, такыр эркелебей эле жүрө беребиз деп коюңуз. Ооба. Давай. Жарылды. Ичинде калды. Нуркул, азыр. Нуркул, бол. Кеш. Жап, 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 жап. Жагын жап, учун жап. Эй, күлбөчү. Эй, учун жап. Блин. Дана кадр турбайсың, Нуркул, сен. Кичине калган да. Дагы убакыт бар. Аз калды, Нуркул. Ана. Болду. Жөнөй дейт, кол эмне кылып атат? Мына окуу ушул ыкма жакшы кетти. Баракелде, кеттик, Мадалина. Ох. Кандай экен, Нуркул? Жаман экен. Мага кыйын болуп калат. Күлдүрбөй туруңуз, күлдүрбөй туруңуз. Нуркул, сиз деген колдогондун ордуна шылдыңдайсыз го. Мадалина, сиз шартты түшүндүңүз беле? Үйлөп атасыз, э? Мхм дейт. Эмне жаңкыстырды, байке? Я. Эмне жаңктырып? Биз ушундай жүрөбүз. Нуркул, сиз эмне деп эркелетесиз? Мадеш, Мадеш дейм. Мадеш дейсиз, э? Мадеш деп көрүңүзчү, может, иштеп кетет. Давай, Мадеш болду. Как при родах. Өттөгүдөй дейт го. Болбой атабы? Болбой атат. Моягың иштебей калдыбы? Ооба, иштебей калды. Ошондой экен да. Башым айланып. Нормально? Азамат деген. Булар жакты жакын бири бирине келип болбойт бекен? Бияк каткалап экен. Мен да ошондой болдум дейт. Азаматсыңар. Алдыда сонун оюндар бар. Канча раунд? Нуркулдун Мадеши дагы 3 оюн бар алдыда. 3 оюн бар. Азыр алдыда дагы баары бар, ошого даяр болуп тургула. Төргө узатабыз деп кеттик. 5 шарды оңой эле жарып салган доктурлар, хирургтар Тилет жана Майрамга кол чабуулар! Бир упай бар сиздерде. Азаматсыздар, азаматсыздар. Алдыда биз эми бийиктикти багындырган мырзалар деген сөзгө далил катары мырзалардын оюндарын кылабыз. Ал үчүн биз жеңелерди чакырабыз дагы соодалашмакчыбыз. Жөп жөнөкөй, бар оңой. Бул түгөлөр таймаша, азыр мырзаларды эң мыкты оюн күтүп турат. Экрандан алыстабай туруңуздар. Биз улантабыз. Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган Түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөөрчүсү Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Эко Сити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок. 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Түгөйлөр таймашынын атайын мырзалар үчүн даярдаган оюну даяр болуп турат. Санжар айтмакчы, бийиктикти багындыра турган мырзалар азыр болсо, мына 10 шарды секирип, башына касканы кийип алып туруп жардырат. Биз болсо айымдар менен биринчи соодалашабыз. Анда эмесе кесиптешим топтор айтты, эң бийик секирип, эң биринчи шар жарган утат. Ошондуктан сулуулар, жеңелер, келинчектер, келиңиздер. Мырзалардын Жүрөгүнүн кожойкелери, бери турабыз, биякта карап турабыз. Байкадыңыздар, оп оңой оюн. Мырзалардын шамдагайлыгы аябай маанилүү. Эң көп 180 секунд десеңиздер болот, тагыраак айтканда, 3 мүнөт. 3 мүнөттөн ашканда, бир шар калып калса, анда утулуп каласыңар. Ал эми ошол 10 шарды андан азыраак секундада жарып бүтүш керек. Ошону азыр силер секунда секунда айтасыздар. Жылдызбек, Айжандан баштайлы. Жылдызбек мырза, канча убакыттын ичинде 10 шарды ушул баш кийимдин жардамы менен жарып бүтөт? Айтыңыз, канча секунд? 160. 160, 160, макул, 160 секунд. 180. 3 мүнөтпү? 80. Нуркул? 130. 130. Ушул бойдон калтырабызбы же өзгөртөбүзбү? Калтырабыз. Я. Азыр караңыздар, эч ким жетпей калса, баары ашып кетсе, эң аз секундада жарган утат. Түшүнүктүү болду, э? Анда сиздерди жолдошторуңуздардын жанына узатабыз дагы, Нуркулду чакырабыз. Нуркул баштайт, анан 160 менен Жылдызбек улантат, Тилек жыйынтыктайт. Сүйүктүү күйөрмандар, телекөрүүчүлөр, бул бийиктикти багындаган мырзалардын жарышын баштадык. Нуркул, Мадалена, үч, эки, бир, кеттик! Сиз айтып туруңуз, айтып туруңуз, оңго, солго. Жок, түз эле, түз эле, түз эле. Эй, түз. Апей, арткараак, арткараак. Карай берсең болот да. Ва, бир. Молодец. Катуураак, катуураак, катуураак кылышың керек экен. Ва, көрдүң, э? Эки. Молодец. Үч, төрт. Давай, давай, давай. Арткараак, артка, артка. Эки щелчок ылдыйраак. Ой. Жетип атамбы негизи? Ооба, жетип атасың, жетип атасың. Бирок катуураак кылышың керек болуп атат. Эй. Дагы эки. О. Айтыңыз, айтыңыз, оңго, солго. Катуу, катуу, арткараак, арткараак. Түз. Берирээк, түз. Ва, бешөө калды. О. Төртөө калды. Эй, төртөө калды. Жакыныраак, жакыныраак. Давай, давай. О, катуураак. Оңой эле го секирген. Үчөө калды. Давай, жок, үстүң бир карап кой бул. Акырын, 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 акырын. Алдыйраак. Эки щелчок ылдый. Өйдө. Ой, ой. Эй, йо. Эй. Экөө калды, экөө калды, Нуркул. Давай. Шашпа, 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 шашпа. Болду. Шашпа, шашпа. Катуураак, ушуну эле катуураак кыл. Жок, сен уже тийбей атасың. Катуураак. Кичине калды. Бирөө калды, бирөө калды. Бол, бол, бол. О, давай. Баракелде, баракелде. Стоп, стоп, стоп. Баракелде, азаматсыз. Нуркул, келиңиз. Нуркул аппак, аппак бала болуп калды. Нуркул өзү эле аппак бала болуп турбайбы. Буттар кандай? Эме болуп калат экен. Оңой эле. 1 мүнөт 21 секунд. Бул ошондо 81 секунд болду сиздердики. Жакшы, жакшы. 81, 01, 21. Биз Ал эми сиз 130 деп айттыңыз эле. Азыраак айтсаңыз деле кенен болмок экен. Эми 81 секунд, 1 мүнөт 21 секунд, жаман эмес. Кандай экен, Нуркул, секирип атканда? Ух, эме, билбейм, вроде туура тийип аткандай эле болуп атат, эмнеге жарылбай атты ошону? Жарылбай атты, тийип атса деле. Анткени мыкты каптал менен тийип калышы мүмкүн, биягы менен тийип калыптыңыз көбүндө. Көбүнчө биягы менен тийип аттыңыз да. Ошо билип аттым, негизи карабаш керек экен, болбой эле секирип баратып, мынтип. Албетте, карап коебуз. Эми азыр отуруңуздар да, калгандар андан ашып кетсин, ашып кетсин деп ойлонуп туруңуздар, э, отуруп туруңуздар. Браво! Жылдызбек, Айжан, кол чабуулар жаңырсын! Үч, эки, бир. Бир, эки, үч. Артыраак кичине, артыраак, артыраак. Төрт. Ой, секирген жардырып Артыраак, атасыз. артыраак, артыраак. Ылдый бол, ылдый. Каскаң ылдый бол. Ой. Ооба. Шашпа, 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 токтогул. Артыраак. Өтүп кеттиңиз. Айтып туруңуз, айтып туруңуз. Бешөө калды бул. Ойлоңуз, ойлоңуз. Шашпа, шашпа, токтосун азыр. Ой. Учуп кетти. И. О, жакшы, төртөө калды. Үчөө. Үчөө калды. Бир щелчок. Сен өйдө караба да. Токтогондон секирсең. Сиз айтып турбайсызбы? Мык тийбей калып атат. Ылдый кыл башыңы. Ансың тийбей калып атат. Башың ылдый кыл. Тийбей жатат. Ай, баракелде, экөө калды. Дагы, дагы, дагы. Мык тийбей калып атат, мык тийбей калып атат. Ошо ылдый кылсаң башың. Секирем. Сиз туура айтып туруңуз, туура айтып туруңуз. Ылдый кыл башыңды. Сиз чекеңиз менен сүзүп калдыңыз, мык тийбей калып атат. Абайлаңыз, абайлаңыз. Оп. Оп. Мейли, макул, макул. 1 мүнөт 49 секунд, браво! Келиңиз, келиңиз. Өткүзсүңбү? Жакшы элеби? Нормально. Жакшы эле, э? Окшошту. Жакшы, окшошту, окшошту. Азаматсыздар, секирип атканда дагы биз өзүңүз да бойлуу адам экенсиз, коркуп аттык. Анда эмесе Тилек мырза менен Майрам айым булар эң көп айтышкан 180 секунд деген. Бирок байкап көрсөк, алга аз эле, көп жетпей эле аткарып атышат. Мен ойлойм, азыр сиз дагы рекорд кылганга аракеттенесиз. Анда эмесе назарыбызда Тилек, Майрам. Браво! Чогуу санайлы, э? 3, 2, 1. Баштадык. Поехали. Нет, нет, подожди, токтосун, токтосун, еще токтосун. Молодец, еще. Бир каралсаңыз болот. Давайте. От души прыгайте вверх. О, давайте. Еще. О, еще, давайте. Карма, карма, Урмат, карма. Давайте, давайте. Абайлаңыз, абайлаңыз. И. Давайте еще. Бешөө калды, бешөө. Давайте от души. Еще. Кое туруңуз, эс алыңыз. Турат, турат, бир каралсаңыз болот. Ай, кайып кетти. Давайте еще. Еще. Бо, бирөө түшүп калды. Да, не обращайте внимания. Еще калды, еще. Бер жак. Карап Сүзүш керек, сүзүш керек. Давайте, вот так, вот прям вот так головой. Да, ушинтип. Как будто мячик головой. Давайте еще, еще. О, и бирөө калды. Ай! Токтосун, токтосун, кое туруңуз, кое туруңуз, токтосун. Вот токтоду. Азыр токтосун. А то жөн эле сила. Токтосун, токтосун. Жок, жок, жок. Толтура ун экен. Давайте, давайте, давайте. Аз калды, аз калды, аз калды. Токтосун, токтосун. Ой! Дагы бир щелчок. Колуңуз менен, колуңуз менен токтотуңуз. Колуңуз менен токтото алсаңыз. Ортодон, ортодон. Кое туруңуз, ортодон. Токтогон. Кое туруңуз, шашпаңыз. Жанагында кол канап туруп сүзүп сала бериңиз, эй. Кол менен акыркысына. Мәссага. Монда жаап салыңыз, колуңузга канап туруп эле. Ой, мен колумду тешип салайын деди. Рахмат, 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 рахмат. 1 мүнөт 48 секунд. Сүйүктүү замандаштар, мына өзүңүздөр байкагандай эле оюнубуз жыйынтыкталды. Бийиктикке жеткен мырзаларды байкадык. 81 секунд, ары айтканда 1 мүнөт 21 секундта аяктаган Нуркул менен Мадаленага 1 упай. Сиздерге болсо кызык оюн көргөзүп бердиңиздер. Каалайбыз. Рахмат. Алдыда болсо, урматтуу көрүүчүлөр, бизде дагы 2 оюн күтүп турат. Албетте, 2 оюндан кийин жыйынтык чыгармакчы. Экрандан алыстабай туруңуздар, бул түгөлөр таймашы. Улантабыз. Шопоков Эко-Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандартындагы бассейн, Вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн №1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон, бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Вини жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Мына биздин айымдарыбыз үчүн азыр өзгөчө таптаттуу оюн даярдап койдук. Албетте, Калемпир жеңге бизге жаш келиндер керек, Калемпир жеңге жаш келиндер керек. Билгендер бар болсо, бизге Улуттук террор берүү корпорациясына түгөлөр таймашына келиңиздер. Азыр биз жигиттерди чакырабыз дагы, алар менен соодалашабыз. 60 секундтун ичинде алардан сүйүктүүсү канча калемпир жей алат, ошону байкайбыз. Ал эми ачуулугу аша чаап кетпеш үчүн биз атайын сүттү даярдап койдук. Бул калемпирдин химикалык заттарын сүт жоюп туруп, мындай жеңилдетет. Ал баарыбызга маалым, ошого дагы сүт турат. Ар бир катышуучубузга таза стаканга сүттү куюп берип турабыз. Эми азыр мастер-класс кылып, Урмат бир жесинчи. Текшерип коеюн. Кана. Бисмилла. Аха. Урмат ыйлай баштады. Ал эми Урмат өзүнө келгиче мен жаныма мырзаларды чакырам. Жигиттер, келиңиздер. Анда эмесе мына назарыбызга, жаныбызга жигиттер келди. Жигиттер, кош келипсиңер, жакшыбы? Мына аяктап калды, үчүнчү оюнга келдик. Жылдызбек мырза, ачууга кандайсыз өзүңүз? Өзүм анча деле эмес. Келинчегиңизчи? Орто. Орто. Сиз анча эмес, келинчегиңиз орто. Жакшы, ал жеп турат ошо, кеде. Сиз айтыңыз, 60 секунд. Жакшы эсептеңиз. Төртөөнү го. Төрттү. Төрт делеби? Эми көрөбүз азыр элдер. Элдер канча айтат, э? Биринчи төрттөн баштап турайын. Тилек мырза, сүйүктүүңүз ачууга кандай? Деги эле врачтар ачууга кандай? Анча эмес. Анча эмес, э? Биз агынанбыз деп койбойсуң. Ачууга, ачууда жок деп. Кана, Тилек мырза, айтыңызчы. Канчаны дейсиз? 6. 6. 10 секундта бирди. Хорошо. 6, 10 секундта бир, жакшы экен. Нуркул. Силер кандайсыңар ачууга? Ачуу, мен такыр эле жокмун. Мадлена таттуу боюнча болсо утмак да. Торт коюп койсок. Торттон утмак бияка бир 4-5 торт. 4-5 торт. 2 калемпир 60 секунд ичинде экөө. Экөө элеби? Ооба, такыр эле жей албайт чынын айтканда. Эми бизде 22ни жеген бар. Азыр Нуркул 2 деди. Жылдызбек мырза 4 деди, Тилек мырза 6ны деди. Калтырабызбы, өзгөртөбүзбү? 7 деп коелу. 7 дедикпи ошондо? 7ге кеттиби дароо? Жылдызбек 7. Жылдызбек 7. Не сага. Нуркул, өзгөртөбүзбү? 3. 3. Аябай ойлонуп туруп 3 деди. Тилек 6. 6 боюнча калдык. Анда эмесе так кимдики туура келет азыр байкайбыз. 3 Нуркулдар баштайт, Тилектер улантат, Жылдызбек мырзанын үй бүлөсү жыйынтыктайт. Азыр сиздер бара бериңиздер, жаныбызга Мадаленаны чакырабыз. Мадалена, ийгилик сизге, келиңиз. Эки эле. Жок, нормально. Нуркул, жанында келип туруңуз. Азыр. Алло. Айтып турсаңыз болот. Оңго, солго, түз. Кийинкисин. Чайна жуп таштады. Сүйүктүү көрөрмандар, биз даярбыз. Сиздер даяр болсоңуздар, бизге колдооңуздар керек. Мадалена, сизде 60 секунд бар. Коздорун тандадыңыз окшойт, э? Анда эмесе кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Бирөө кетти. Ооба. Чайнап туруп жутуш керек. Целиком жутуп алган болбойт. Өзүмдү кыйнабайын. Сүт менен алдырып турсаңыз болот. Мен честно кылып атам, чайнап атам да, көрүп атасыздар. Көрүп атабыз, байкап атабыз. Байкап атабыз. Силер үчүн деп кой. Кале бирден алып келе. Болду. Канча болду? Чайнадыңызбы? Ооба. Болдубу? Азаматсыз. Ошондо бизде үчөө болду. Үч болду. Туугандар, Нуркул билгендей эле айтыптыр да. Нуркул билгендей, Нуркул билиптир. Азамат, үч деди, үчтү тапты. Баракелде, кол чабуулар. Кана, кеттик. Булар 6 деген, байкайбыз. 3, 2, 1, баштадык. 60 секунд. Чайнаш керек, чайнаш керек. Майра майым карачы, смаковать этет го. Шашпай шоколад жегендей. 1. Эрте жазда көгөрүп жегенде элестетип алып жей бериңиз. 2. Тилек мырза, деги эле калемпирдин эмнеси пайда организмге, пайда тиет? Пайда жактары барбы? Толтур. Пакет барбы? Пакет? 3. 3 болду. Төртүнчүсү кетип атат. Мына бешинчиси кетип атат. 4. 5. Болду. 5 болуп калды. Тилекке каршы 5 болуп калды. 6 дедик эле. Бирок 5 болуп калды. 3, 2, 1, баштадык. 1. Кыдыр. Тышпай. Сала бер экинчисин, эчтеке болбойт. Главное жесең болду. 2. Бур. Күлбөй эле. Бирок Айжан айым, сиз жеп атканда байкап отуруп конфет жеп атабы деп кеттим. Өзүм колдон алып. 3. Мен жана бирөөнү жеп койдум эле, аябай ачуу болгон бирөө элечи. 4 калды го. Канчанчысы? 4. 4. Төртүнчүсү кетти, мына бешинчиси кетип атат. Убакыт аз калып баратат. Ал. Алтынчысын жеди, э? 6 мына. Жетинчиси. Эми 7 мына. Ырахаттанып. Азаматсыз. Чайнап бүтүшкө көз эчтеке калбаш керек. Жылдыз байке. Болду. Эчтеке калган жок, э? Азаматсыз 7. Баракелде, баракелде. Сиз эмне ача карадыңыз? Айжан, таң калып калдыңыз, шок болуп калдыңыз. Сизди бирок Жылдызбек күйөөңүз аябай катуу сүйөт экен. Ооба. Тим эле калемпир жеп атканда сүйүү көзү менен монтип карап атты го. Тим эле биздин миллиондогон аудиториябызга намек берип, бул менин аялым деп атат. 7 дедиңиз эле, 7 ону жедиңиз. Бул жактан 3 деп Нуркулдар 3 болду. Эгерде сиздер 7ге жетпей же ашып кете турган болсоңуздар, упай Нуркулдарга кетип калмак. Бирок бунусунда сиздер уттуңуздар. 1 упай Жылдызбек жана Айжан үй бүлөсүндө. Замандаштар, азыр Голливуд сценарийиндей болуп атат. Бизде ар бир түгөйдө бирден упай бар. Алдыда чечүүчү эң маанилүү 3 упайдын тагдырын чече турган 4-чү оюн калды. Улантабыз. Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, Дөөлөт курулуштан үйлүү болуңуз. Бүгүнкү чейрек финалыбыздын чечүүчү оюнундагы чечүүчү таймаш, чечүүчү оюн 3 упайдын тагдырын чечебиз. Бул оюнга болсо бардык түгөйлөр катышат. Жубайына бир 90 секунд, жолдошуна 90 секунд убакыт берилет. Колунда карандаш, маркер бар, доскага сүрөт сөздү тартып көрсөтүп берет. Бир түгөйү болсо табат. Аягында көп сөздү тапкан түгөйгө биз 3 упай ыйгарабыз. Бул аябай толкундануучу көз ирмем, анткени эң маанилүү күн, чейрек финалыбыздын соңку чыгарылышынын соңку оюну. Азыр баары тептең келатат. Биринен бири өтүп, биринен бири өтүп, баарында бирден упай. Азыр башында кандай ирет менен чакырсак, ошондой ирет менен бери чакырабыз. Анткени биздин шартыбыз боюнча упайы эң аз түгөйгө баштоого мүмкүнчүлүк беребиз. Баары тең болгондуктан бирден артынан бирин чакыра бермекчибиз. Анда эмесе бул чейрек финалдын финалкы оюну. Кеттик. Алдыңыздарга биринчи Жылдызбек жана Айжандын үй бүлөсүн чакырабыз. Келиңиздер. Айжан. Сүрөткө ким шыктуураак? Араңыздардан, үйүңүздөрдөн. Окшош эле. Окшош эле. Эки конусунун ортосунан туруп табасыз. Сиз сүрөткө тартасыз, сиз сүрөттөрдү таап турасыз, да? Муну калдагандай колдонуңуз. Бирди тартып туруп өчүрсөңүз болот. Бирок колдон келишинче баарын чийип алгандан кийин өчүрсөк жакшыраак болот, э? Муну мен кармап турам. Муну мен сизге жардам берип турам. Каптал-капталдан түзүнөн баштай берсеңиз болот. Сиз даярсызбы? Даярмын. Меймандар даяр болсо баштадык, кеттик. 3, 2, 1, 90 секунд кетти. 1. Асманбы? Тезден табыңыз. Тезден табыңыз. Үй. Кийинкисин өтөрүңүз. Таппай атсаңыз кийинкисин. Кийинкисин өтөрчү. Жакшыраак эле тартсам, кураштырып. Бүт эле төрт бурчтук кылып атасың да. Көйнөкпү? Сумка. Костюм. Галстук. Баннер. Тартып мына 303. Кичине расшифровка алсаң. Уйбу же кой. Зебра. Зебра. Таптыңыз. Азаматсыз. 5. Мына таптыңыз. Жираф. Туура. Экинчи сөздү да таптык. Эки сөз бар азыр. Машинабы? Поезд. Ошол сыяктуубу? Карабайсың жакшылап. Алдыгының. Оны кара, токко илингенди. Троллейбус. Троллейбустар. Гонгтон кийин эсептей айтып калдыңыз, аны эсептей албайсыз тилекке каршы. Гонг бүткөндөн кийин эң маанилүүсү. Бул ошондо эмне эле? Порошок. Бул айна экен. Айнаны ушундай. Мунуң үстүнө эле? Стол. Бул стол экен. Столду ошентип. Стол байкасак мына. Түгөлөп таймасын стол тарткан турбайбы, э? Өз чийиндери менен. Бирок эң сонун бул зебра, э? Зебра, жираф жана троллейбус. Жылдызбек мырзада эки сөз бар. Эки сөздү туура таптык. Эми алмашабыз. Ордубуз менен алмашабыз. Сиз эми көбүрөөк тапканга аракет кылыңыз. Мен көбүрөөк тапканга. Бул жерде 3 упайдын тагдыры чечилип атат, э? Бул жерде деги эле чийүү аябай маанилүү. Бере туруңуз. Чийүү аябай маанилүү болуп атат. Анда эмесе кеттик. 9дан баштайбыз. 3, 2, 1. 9-унчу. Саат. Саат таптык. Сол кол турбайсызбы? Бияктан туруп тартыңыз, камера жабык калсын. Мен жаңы турам. Кеттик. 10. Мындан кийинкисин тартып берет. 11. Ha. Көл. Параш. Кайык. Речка. Тоо. Боз үй. Тала. Жайлоо. Жайлоо. Жайлоону таптык. Ага. Ручка. Туура. Ручка. Топ. Туура. 16. Кийинкиси. Жылдызбек. Кайсы кыз? Жок. Көргөзбөңүз. Көргөзбөңүз, көргөзбөңүз. Тартыңыз, тартыңыз, сүрөт менен. Адам. Ошол. Киши. Жок. Ата. Чоң ата. Алып баруучу. Жылдыздар. Айтпаңыз, айтпаңыз. Айтпаңыз, айтпаңыз. Ангел. Жок. Алып кетти кийинкиси. 18. Бул эмне эле? Болду, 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 болду. Эркек таппайсың. Эркек тили таппайсың. Бул. Жок, сиз ал эркекти эмне кылып тартканыңыз бул? Эмне эркек бул? Келиңиз, келиңиз. Ортого келиңиздер, жыйынтыкты чыгаралы. Сиз жакшы, жакшы түшүндүрдүңүз, бирок эркекти кичине окшоштурбай тартып. Адам эркек көрсөтүп атат. Жылдызбек мырза 2 сөздү туура тапкан, жубайы 4 сөздү туура тапты. Силердин үй бүлөдө 6 сөз бар. Браво, браво. Азаматсыздар. Жаныбызга Тилек, Майрам, сиздерди чакырабыз. Сүрөткө шыктуурагыңар баштасаңар болот. Деги эле врачтын почерки начар болчу эле. Ой, сүрөт иши. Эми сүрөт кандай болот экен көрөлүчү. Кээде мен ойлоп калам, ушу врачтар атайын өлчөшүп жазгандайчы бизгечи мындай. Биз 12 жыл окудук, эми силер дагы кыйналгыла дегендей. Кармаңыз. Силердин 90 секундуңуз азыр башталат. Келиңиз ортосуна. 3, 2, 1, кеттик. 22-ден баштаңыз. Толор. Пингвин. Чайки. Чайка. Турналар. Текст бериңиз. 27. Сиз ушундай айта берсеңиз болот. Божомолдоп. Балким арасынан чыгып калышы мүмкүн да. Тарта албасаң кийинкисин тарта бер. Уй. Бука. Таптык. Бука, азаматсыз, кеттик. Кийинкиси 31. 32. Туята. Тешик. Туята. 34. Лампочка. Лампочка туура. Охо. Бир сөздү дагы бир сөз таптык. Сайз. Микрофон. Микрофон туура. 36. Дагы бир сөз таптык. Лялечка. Туура, бөбөк, Стоп. Жок, Кудай сактасын, бул лялечка эмне боло лялечка? Пирожки болуп калып. Же лялечкабы, же гамбургерби, же шаурмабы? Биринчисинде эле. Жок, же кебетеси дагы недовольный лялечка. Жок, эң биринчисин көргүбүз келип атат, эң биринчиси. Чымчыктар болчу, чымчык болчу. Бул робот чымчык тарттыңыз беле биякта? Түрүн айттым го. Чымчык. Бул пингвинге окшош тур, э? Жок, ошо пингвин чымчыкка кирет да, бул деле пингвин деле чымчык. Турналар деле чымчык. Бул эмне ошондо? Инстаграм немесин унутуп коюптур, мен билем. Инстаграм. Инстаграм эле. Эсимде бар болчу да, мына бир жерде точка Бул турат. Инстаграм экен. Бунуңуз лампочка табылды. Бука. Муну мен кызыктуу болгон. Кантип билдиңиз бул уй эмес экенин? Жок, уй деди да. Башында уй дедиби? Уй десем жок, башын чайкап атпайбы. Анан ошого бука деген турбайсызбы? Жакшы, микрофон катырдыңыз микрофонду. Азаматсыздар, ордуңуздар менен алмашыңыздар. Азырынча Тилек мырза 4 сөздү туура тапты. Эми кезек сизде. Сиз сүрөткө кандайсыз? Орто. Жалпысынан Тилек мырза, деги эле сиз азыр деле окуп атсаңыз керек, э? Биз баягы врачтар өмүр бою окуйт да. Канча жыл болду окуп атканыңызга? Так, 14. 14 жыл болуптур. Анда эмесе 14 жылдан бери сүрөт тарта элек хирург мырза азыр бүгүнтөн баштап сүрөт тартсын. Үч, эки, бир, кеттик! Баштадык. Ит. А, төө. Туура, кеттик, 38. Бир. Пушка. Туура, 39. Бере керек, бере керек, туруңуз. Шашлык. Туура. Таптык муну дагы. Батыраак, батыраак. Сандык. Туура. Ой, азаматсыз. Андан кийинкиси. Стрела, лук, эмне деп? Кыргызчасы. Жа, таптык жаны. Билет экен. Кийин, давайте кийинкисин. 44. 45. 46. Болгу, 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 что-нибудь принесем. Пияз. Туура, пияз. 47. Тойота. Кана. Бул эмне экен? Шоро. Это жарма, максым. Туура. Чалак. Жакшы, 52. Канакей. Мына 52. Стоп, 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 стоп. 2 жылдан бери сиздин жолдошуңуз эң аккуратно тарткан адам болду. Карачы, таптаза. Бирок ойлоп аткамда мен хирургдор момундай бир башкача тартат болуш керек. Жок, бул хирург байкемдин төбөсү эле бир тайлык турбайбы. Пушканы. Карачы. Эконом. Жыйынтык чыгарабыз. Анда Майрам айым канча сөз тапканын санайлы. Үч, алты, жети сөздү туура таптыңыз. Жолдошуңуз болсо төрт сөздү туура тапты. Жалпысынан 11 сөз бар. Азаматсыздар. Баарыбыз бирге санайбыз. Үч, эки, бир, баштадык. Эмне болду? Пияз, алма. Туура. Биринчи сөз. Алма, бир. Жок, эмне болуп кетти? Маска. Жок. Адам. Кандай адам? Кыз. Кыз, кыз. Эркек. Эркек киши. Качок. Туура. Туура. Эки сөздү туура таптык. Арбуз. Дыня, бул деген жеген бир нерсе. Кеттик. 50. Жеген бир нерсе. Бут, окорочка, тамеки. Жок. Алманын неси? Эмеси ичинде данеги? Жок. А, ашпрут. Таптык муну дагы. Кайсы, кайсы? Гитара. Жакшы. 45. Кандай болчу эле? Ушундай беле? Билбейм, эми ушундай болуш керек. Эмеде жанакы мындай болгон. Следующий. Атын айтыңыз, атын айтыңыз. Стоп. Эмнени айтайын деп аттыңыз эле жана мындай болгончу деп. Жана эме ойногончу. Мындай болгончу. Аны түшүндүрдүңүз го. Мындай. Байке, жана мындай болгончу, мындай. Кармап мынтип ойношот го атын. Бул ал дагы эмес да, бул деген Нуркул. Бул саксофон болчу да. Нуркулдун саксофону болчу бул. Канча болду? Ал тиги таппай калганчы. Таппай калган үч бурчтук. Ал эмне эле тиги? Самсы, могу эмеси дагы. Самсы? Үстүнө изюм эле эмне? Кунжут. Койчу. Самсы үч бурчтук болот го. Ар кандай болот? Сиз мен эң эле эме кылганчы, таң калтырып. Алманы тапты, көзөнөк тапты. Бул эмне эле качок? Үч, эки, бир, кеттик. Экиден баштайбыз. Сүйлөй берсем болобу? Жок. Поезд. Жок. Мындай эмелери бар. Троллейбус. Трамвай. Бул терезелери жок да. Кандай тартылып болот экен бул, кандай? Мунун эмеси жок, кстати. Балчан дагы. Кайсынын ичинде аткардың эле? Танк. Туура, сүйлөбөңүз, бирок кийинкисин кеттик, мына, үч. Бир. Кичинекей кылып тартсаң, батпай калып жүрбөйсүң. Таяк. Эмне экен? Лопата. Жок. Острый. Күрөк. Острый. Биягы острый, бир жагы эле. А, эме, балта. Бул жагы эле острый. Ой, кантип келбей атат? 15. Гүл. Эмне гүл? Тюльпан. Жок. Роза. Туура, кеттик, мына, 16. Чач. Чөп. Трава. Ошондой сыяктуу. Газон. Сайган. Чалкан. Тикенек. Тикенек тапты. Ох, ата. Нуркул өзү 3 сөздү туура тапты. Мадалена болсо 4 сөздү туура тапкан, жалпысынан 7 сөз. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метре сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Ардактуу катышуучулар, эми жыйынтыктарды чыгаралы. Ким канча упай, бүгүн ким жеңүүчү болду? Ар бир түгөйдө бирден упай бар болчу. Акыркы утуп алган түгөйгө болсо биз 3 упайды бермекчибиз. Тилек Майрам 11 сөздү туура таап алышты дагы 3 упайды алып кетишти. Жалпысынан бул түгөйдө 4 упай бар. Жана ошондой эле сиздерди кийинки баскычка, жарым финалдык баскычка узаттык. Мына, сүйүктүү күйөрмандар, туура каңгырдашат демекчи, бул врачтар башынан бери эле биз утабыз деп келген. Анткени булардын окуусу оор, жашоосу оор, үйгө деле убакыты жок. Кантип түгөйлөр таймашына убакыт таап келип атат, мен үчүн таң калыштуу. Ал эми ар бир катышуучу биз үчүн жүрөгүбүздө өзгөчө ордуңуздар бар. Сиздер эми жеңиш болбосо деле кандайынан күйөө баладан 3 үй алып алсаңыз болот деп туурабы. Бирок Мадалена айтканыңыз, акчаңызды каяка атып атканыңызды билбейт экен. Ал эми бул сиздер үчүн эми экөөңүздөр ушунчалык романтикалуун, туу чокусунда жүргөн адамдар экенсиздер. Сиздерди биз аябай сыйладык, жакшы көрдүк жана рахмат айттык. Макулбу? Ар бириңизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз мындан ары да улантабыз. Балким кийинки особняк ушу экөөңүздүкү болуп калат. Чоң рахмат, колуңуздарга кармап коелу. Колуңуздарды кысабыз. Жарым финалда жолугабыз. Оюнга катышып бергениңерге чоң рахмат. Жеңүүчүлөр куттуктайбыз. Сүйүктүү көрөрмандар, эми келиңиздер келишим түзүп алалы. Биз сиздер үчүн аракеттенебиз, сиздер үчүн изденебиз, сиздер үчүн иштейбиз. Биз сиздер үчүн мына ушул долбоор жасап жаткан кезибиз. Андыктан ар бирөөңүздөрдүн оюңуздар биз үчүн маанилүү. Жарым финалга чейин көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Ал эми жарым финал бир жумадан кийин болот. Албетте, жарым финалыбыздагы мындан дагы өзгөчө бүйүрдү кызыткан таймаштар болот. Жарым финалда 3 таймаш күтөт сиздерди. Анан финалда биз бир бөлмөлүү батирди Дөөлөт курулушунун атынан жеңүүчүгө тапшырабыз. Бул түгөйлөр таймашы аз эле калды. Биз менен болуңуздар. Түгөйлөр таймашы. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө.